Ассаламу алейкум. Мен аты жөнім Союзбек Сатаров. Кыргыз армиясының қатарында қызмат қылам. Мен қызматтан азыр келдім. Саат 11:52 минут өтті. Урматтуу кыргызстандыктар, аскер адам болгондон кийин аскер формасын кийип монтип коомчулукка чыгыш бул туура эмес нерсе. Буну жакшы билем. Аскердик уставтарга да туура келбейт. Буну да жакшы билем. Бирок кыргызда жакшы сөз бар. Баш кесмек бар, тил кесмек жок дейт. Ошон үчүн акыркы коомчулукта аскерлер армия жөнүндө деген эле өлүмдөр жөнүндө бир эки ооз сөз айткым келди. Айтканга акымда бар, окугум бар деп ойлойм. Жана жыл башынан бери кокустуктан каза болгон 3-4 солдаттын айынан мына ушул күндө, азыр бүгүнкү күндө кыргыз армиясынын кадырын жер менен жексен кылдык. Аскерге акылы жеткени да жетпегени да, аскерде кызмат кылган кылбаганы дагы түшүнүп түшүнбөй олтуруп алып комментарийлер жазып, бул жакта кишини сүйлөтүшкө мажбур кылдыңар. Аскерлер эч качан монтип чыгып сүйлөбөгөн. Бирок барыбыз отура берелиби? Кол кошуруп, силер бирок дагы көшөгөн артын көрбөй туруп, эмне мынчалык аскерди жамандап атасыңар? Урматтуу жердештерим, урматтуу кыргызстандыктар. Алхамдулилла, Кыргызстан мусулман өлкөбүз, мусулман өлкөдө жашайбыз. Алымдар айтып атат, адам жараларда эненин курсагында анын тагдыры жазылат деп. Ошол аскерде кокустуктан каза болгон жоокерлердин тагдырына ошол нерсе жазылган ажал. Кудайдын тагдырынан ким качып кутулат? Ал жигит аскерге барбаса да үйүндө ошол күн ошол саатта өлүшү мүмкүн го. Буну барыбыз билебиз, эмнеге моюнга тана албай атабыз. Күнү түнү аскердик оор шартта, чек араларда, муздагы окоптордо дем алышы жок, майрамы жок, тууган уруктан мамилени үзүп коюп, кызматым деп мекенге болгон махабатынын артынан жарыбаган айлыкка жүргөн жигиттердин мээнетин эмнеге тебелеп атасыздар? Эмнеге аскерди билип билбей жамандайсыңар? Эмнеге? Аскерлер силерге эмне? Аскерде айбандар иштейби? Же аскерде Америкадан, Кытайдан келген офицерлер, сержанттар кызмат кылабы? Кыргыздын татынакай патриот жигиттери кызмат кылат. Үйүндө ата-энеси бар, артында үй бүлөсү бар. Эмнеге мынча аскерди кордоп, аскер жөнүндө жаман сөз айтып калдык? 90% элибиздин бар аскерди жамандап калды. Эмне себептен? Урматтуу кыргызстандыктар, акыйкатты карайлы. Аскерде кызмат кылган жигиттер бар, мына 500 000 кошунубуз бар, биздин мактанган. Мына былтыр мурдагы жыл деген эгемендүү алгандан бери кызмат кылган 500 000 армиябыз бар. Мына биздин мактанарыбыз. Учубуз кур эмес үчүн жок болуп кетпей келатабыз, урматтуу туугандар. Аскерде Кудайдын жазган тагдыры экен, каза болгон жигитти бетке кармап, аскерди жокко чыгардык го. Мына азыр барын уктап атасың. Түн жарым 12 болгон атат. Барын Фейсбукта бойдок аскерге милдеттүү жигиттер мына азыр чакырсак келбей, батыр болуп, бирок Фейсбукта жатасыңар. Азыр атыш болуп атат. Азыр согуш болуп атат. Мекенибизде босогобузда душман турат. Сен экөөбүздүн ата-бабабыз жаткан топурактын үстүнө келип зара ушатып, зына кылып кетип атат. Азыр ушул саатта, азыр мына. Муну эмнеге көрбөй атабыз? Өмүрүн арнаган, өмүрүн мекенге арнаган толтура офицер, сержант, прапорщиктер бар. Булардын чекесинен аккан форманы коз көрүнөт дейсиңер. Коздуктун артында эмне деген мээнет жатат? Кудай дагы айткан бардык нерсе мээнеттин артында. Намаз оку, башка кыл, анан бейишке. Ошонусуңар да ушундай коз форманын артында эмне деген мээнет жатат? Акылыңар жетпей армияны жамандайсыңар. Ошол чекесинен аккан мээнет кылган патриот жигиттердин мээнетин жер менен жексен кылганга бүгүн кантип жол берип атасыңар? Кыргыз армиясы бар үчүн тынч бейпил жашоо болуп атпайбы? Эмнеге балдар аскерге келбейт? Эмнеге? Анткени үйдөн тарбия жок болду да азыр. Үйдө тарбия жок. Мекенди сүйдөбөйт. Наоборот, мен мамлекетке карыз берем. Мага пособия бермесе, пенсия бермесе дейсиңер. Жакпай атса кетпейсиңби? 7-нчи атабыздан 100-нчи атабызга чейин ата-бабабыздын арбагы жатат. Караңыздар, кандай коз бейиштей жерде жашайбыз. Бул бейиштей жерди сактап калуу үчүн эмне деген мерни терди төктү. Кече кокустан өлгөн ошол 3 солдат эмес, тарыхта ушул бейиштей жерди сактайм деп 300 000 деген аскердин каны кеткен. Каны төгүлгөн тоолорубузда. Буну эмнеге айтпайбыз? Айкөл Марастан баштап кече курман жататкан балдарына чейинки батырларды мына бүгүнкү күнгө чейин мактанабыз. Барсбек Каган планетанын 3төн бирин башкарган, биз каганат курганбыз дейбиз. Тарыхыбызга жалып алып мактанабыз күндүгө. Кечеги боюнда аялдын ичин жарып, мага кошуласың деп ультиматум кылган казактын акыркы ханы Керен Сарыны чөгөрөтүп башталган кыргыздын азганактай жигиттери. Кыргыз эзелтеден тарыхта улуу эл, жоокер эл деп күнү түнү мактанабыз. Бирок акыйкатта бүгүн чыныгы жашоодо бул нерсе жок болуп атпайбы? Ата-бабабыздын айткан сөзү бар. Чептен элдин күчү бек деп. Мамлекет канчалык армияга акчаны көп бөлүп, курал алып, заборлоп, тосуп алганда да буякта духуң жок, аскерди сүйгөн, мекенди сүйгөн патриот жигиттер жок болсо, анын баары эмне? Мына ушул чептен элдин күчү бек.
Mına hazır uşul saatda atışıp atat, muzdaga kopta jatat tuguna sız ötüp 20-18 yaştagı jigitler. Alar bizden karız mı? Mına былтыр çavuşa ketip komşular менен эмне oldu? 20 жаштын тегерегинде кычыраgan жигиттер каза болду. Ошол кезде барыбыз Facebook'tan бейишке чыксын дедик. Эртеси уnuttuk. Мына мурдагы күнү кимиң эстедиң ошо 3 баланы? Артында тукуму калды, бир келген өмүрдө үмүтү бар эле, максаты бар эле, ата энеси бар эле. Мына азыр атышып атат. Кудай сактасын да канчасын ок тиет. Жүрөгүң дүкүлдөп, бир орунда отура албайсың. Анан дагы аскер жаман, баарын карайсың. Instagram, Facebook, тимелеп эркек балдар кыздарды алдагандан башка колдон эчтеке келбей калды азыр. Барын батырсың, чыныгы жашоодо 10 баланы аскерге чакырсаң, 8 орунда калдайсың. Экөөң окуйм деп качасың.